Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Мукалай Мойноков, Жетөгөздөн келген аксакал, ошол Жетөгөз районундагы коомдук кеңештердин демөрчүсү десек болобу? Кыргызстанда көп иштеп, Алтайга барып иштеп келгенсиз, анан активист болуп тиги райондо кандай аракеттер, эмне аракеттер болуп атат? Азыр эмнелер өзгөрүп атат? Эми мен ашыгыраак айтып, элиме сүйүнчүлөп коеюнчу. Президентке сүйүнчүлөп коеюн, жетекчилерге сүйүнчүлөп коеюн. Мени колдоп аткан облус жетекчилерине сүйүнчүлөп коеюн. 30 жылга жакын эмгегибиз кетти. Канча окумуштун тарттык, канча жетекчилер тарттык, канча эл ишин акылдуу кишилер тарттык. Анан көп изилденип атыр, анан улуттук идеяларын Алтайдын баягы Алтайдын түрүн алдык, ошону менен Жетөгөз районунда улуттук идея сыналып чыгып, такталып чыгып, илимий жыйынтык, мамлекет жыйынтыктары чыгып, азыр жарыя кылууга келдим. Сизге рахмат айтам, сиздин студияга келип туруп жарыя кылууда. Чынында мен азыр айтсам кээ бирөө жомок дейт. Ушу жомоктон айта кетейинчи. Мен бала кезде чоң кыз деген айылдамын. Анан өтөкө дөңгө аттуу башты кишилер отурар эле. Улуусу бар, кичүүсү бар, аялы бар, эркеги бар, анан отуруп анан баары ай бүгүн эмне маселе чечебиз. Бүгүн тетигинде бирөө көчө мас болуп алып үй бүлөсүн кордоптур. Ошону чыкырып кишини уяткарбайлыбы деп анан чыкырып алып жаман уяткарып коёр эле. Ошентип эл тигип турчу. Ай тетиги дүкөнчү тараздан жеп атат дейт. Койчу ошону барып кичине түздөп коелу деп анан чогулуп барышып ай дүкөнчү айланайын. Бул элдин акысын эмне жейсиң деп ошону тыйып коерду. Ай балдар, бүгүн чыккыра. Каликан энеңердин тамы урап калыптыр. Айылдын балдар чыккыра доңдогула. Десе балдар баары тил алат. Анан чыкырып алып кене дейли балдарбыз ошондо бир 7-8 балдарбыз. Ай өзүңөн бир ай улуу болсо да аба деп жүр. Сыйлап жүр. Улуу кишиден астынан өтпөй жүр. Деп баягы кийменти баягы ошону угаар элек. Анан мен уктум эле бир аял күйөөсү таардык койгонбу акем айтам деп баягы бир жолу элестетем да. Акем айтам десем акең айтпачы, акең айтпачы деп тиги жалынып аткан. Көрсө ошол коомдук жыйындар таасири менен миңдеген жыл келген экенбиз. Анан бул турмуштун шарты менен мен Алтайга барып калдым. Анан Алтайга барып барсам баягы биздин жомок. Чындык турмушта бар экен да. Көрсө Алтайдын биринчи главасы Валерий Иванович чаптырып, муну турмушка ашырууга аракет кылган экен. Айыл башын жайсаң деп коюп аткан таза Алтай айылдарда. Анан ал жанын 10 чакты шеэрч бар эле, фельдшер сен оң иште. Участковый сиз жакшы деп айтасыз. Айыл өкмөт ай тигинтели минтели деп эле чогулуп барып эле катуу айтышпайт. Жумшак эле минтели минтели деп койсо эле баары баягы бир киши эмес да көп киши да угат экен. Сыйлашат экен аларды. Бүгүн тиге отун алып берели. Бүгүн тиге жардам берели. Тиги ичиптир атасына каяш айткан деп аны тыйышып баягы. Ушунчалык береке айылга барсаңыз баягы бейпилчилик киши кубанат. Коррупция жок. Бул чоң коррупциясы болсо керек анан бир майда чүйдө бир бизде баягы майда чүйдө 50 сом 30 сомдон ала берет да бизде баары шүбүрлөп атып. Андай жок. Жолобойт. Коркушат андайдан. Анан чоң коррупцияда да ошо эл менен кеңешишет. Жер бергенде баягы кандай бир курорт кооз жер да. Курортту бирдеме курабыз дегенде эл менен кеңешип ай ушундай инвестор келип атат. Кандай кыласыңар десе элге пайдасы тиет бекен деп сурашып. Тиет экен дейт анда уруксат. Элге пайдасы тийбесе анда бизге кереги жок деп эл салмактап коет экен. Аларды закондорду жок экен өзлөрүнүн салтына айланып кетиптир. Таза эл. Таптаза эл. Таң каласы жөн тазалыгы бар шулардын. Илгертен калыптанып калган салт. Салт. Миң деген. Анан мен муну тарыхтан изилдедим да. Анан Алтайдан ошо менин бактыма Каташ Сергей Сергеевич деген Чыңгыз Айтматов досу бар экен. Ошонун дачасынан отуруп калдым. Анан ошо кишинин келининен сурасам университет сабак берген. Көп китеп алып келип берди Алтайдын тарыхы боюнча. Көрсө ошондой тиги миң жыл ушундай жол менен келген экенбиз да. Аттуу башты аксакалдар жыйынга чогулуп анан айылды ичин түздөп кеңешип бири бирине тиги тарбия көргөзүп ошентип анан келаткан экен. Таза келген экенбиз. Азыркыдай мына участковый деле жок да миң деген туурабы? Айыл өкмөт деле жок да. Анан өзүңүз элестетиңизчи ошо миң деген жыл кенедеги бир уч кыргыз э өзүн таза кармап, ыйманын кармап, баягы рухун кармап, ынтымагын кармап келген да. Ушул жол менен келиптир. Анан мен көптөгөн жүзгө чыккан карылар менен сүйлөштүм. Атайын сурап барып ата
Ой, мурун кантип тыйчелеңер деди. Кандай ушу тентектер тыйчелеңер? Десе, ой балам, биз ошентип тиги атты башчылар чогурул этиги чыкырып алып тескеп койчубуз. Тигилер көнчү ошого. Эл тил алат дейт баягы атты башчы эл тил алат дейт. Анан шунчалык касиеттүү нерсени биз унутуп калган турбайбызбы? Кагаз болуп кетти азыр, бюрократия болуп кетти. Азыр кагаз болуп кетти. Мына азыр иликтеп атабыз, мына деген депутаттан пайда жок экен. Эл депутатты ырчак катары пайдаланбайт экен. Арызда жазышпайт экен. Анан эл кандай четтегесип өзүнчө баягы кыргыздык болуп турат да. Анан эл ичинде бузулуп атпайбы? Бул кишинин айырмасы жок. Бири-бирин зордуктап атат, бири-бирин соттошуп атат, чабышып атышат. Эки бир тууган бири-бирин соттошкондо күйүп атпайбы. Мындай тарыхта мен бала кезде андай болчу эмес. Аксакалдарлар отуруп эле ай бул эмне чатагыңар бар келиңер чечип коелур чечип коелур эле да анан ушуну көптөн бери жазып анан кайрылып жүргөм анан жетекчилерден жакшы рахмат ошол 2010 баштап жетекчилер колдой башташты мени эте ошо каптагаевден баштадык ошо баягы мирбек аскерович ошол баарынын эле губернатору бар ай момундай нерсе бар экен десем эле ой ооба кыймылдатыңыз деп анан асылбек жээнбеков мира карыбаева санап отурсак айлайын Бул Базарбаев ишкылып мен жетекчи министрге чейин барып аттым, президент аппаратына чейин барып аттым. Ай ушундай бар экен десе, ага сынап бериңиз. Мына Сүйүнбек Касымбековго да айтып атам. Ал КЭПке да мына бу куйупка да мына келип жакында айттым, түшүндүрүп, ай бар экен десе, анан жакшы турбайбы ага. Деп анан эми ушуну ишке ашырыш керек экен да. Биз байбыштык. Эми мен телевизордон пайдаланып сиздин каналдан ошол жетекчилерге кайрылып атам. Келгиле жетегиз районуна. Мен ошол жерден өзүм бир аз болсо дагы командам бар. Ошо мен көргөзүп берейин. Биз жаңгыздан биз бейбаш тыя албайт экенбиз азыркы саатта. Жаңгыз алыңыз келбейт экен. Ал сенин эмне ишиң бар деп коет экен. Мисалы бир зөөкүргө алыңыз келбейт экен. Бузулган врачка коркот да элди бар, э? Же болсо бузулган участкой болсо андан да коркобуз да. Жакында эле айыл өкмөт зөөкүр болсо коркобуз да. Ал айыл өкмөт кимге каршы чыга алат? Эртең справка берип бирдеме кылбай айланы кетирбей, э? Өчөшүп калса. Ошондон эл коркот экен. Атты башчылар чогулуп анан чогулуп барып эметсе бөлөкчө болуп калат экен айыл өкмөтүңүз дагы бузуку дагы зөөкүр да ушакчы да сүрүү элди баягы көпчүлүктү сүрүп элек экен да анан катуу сөз айтып кереги жок экен ай айланайын бул кишини могу жердин кишини окшобой турат го деген эле сөз экен атты башында айтып ошол эле жетет экен анан айткан азыр айылда жок экен да андай айткан бири биринен коркот экен деп айтып мисалы дүкөнчү мындай болит кармаса дүкөнүн анысы айылдын баары тиги дүкөнчүгө карыз алып тиги жазылып калат экен да анан көз карады болуп кайдан айтат ага айта албайт эртең тиги карызга бербей койсо эмне кылат мына ошондой экен да сакалдылап барып биз азыр тыйып атабыз койгула айлайын эшиңди шыпырып кой жан жөн кишилерди барып атасын кордогон бала болсо дагы атасы келип айтса угуп алып барып атабыз ай бул эмне кылганың кой антпей айланайын атаң сага өмүр берди жашоо берди атың атаңа кемчилик кетсе керек бирок сен кечиримдүү бол атаңсыз кантип жашасен өмүргө келетириң деген сөздөрдү айтып атабыз анан уялып калып кечирип койгула деп ушу мындай мындай болбойт деген сөздөр жаштар шак эле жаштар ооба жаштар анан ошол кел атабыз күндөлүк жашообуз ушул анан көп баягы кылмыш шарттар ачылып атат туура эмес жагдайлар ачылып атат биздин катышуубуз менен азыр катышып атабыз анан акимге губернатор кирип ай момундай турбайбы десек анан баягы биз иликтеп атабыз да анан кадимкидей буйруктарын чыгарып беришип колдоп колдоп ай момунтиңиз момунтиңиз аба деп мына чоң коррупциянын немелери баягы мүчүлүштөр кеткен экен убагында эми аларды булкулардын кереги жок деди биз эптеп элге бирдеме алып берели деп азыр аракет кылып атабыз кудайга шүгүр ошо коомдук кеңештин төрагасы болдум азыр мына көп нерсени жетегибизден кызыл суудан жылдырабыз баштадык кудай буюрса баштадык айыл өкмөттөр буйрук чыгарып баягыны кой элди карайлы эми тигинде элинде деп булар дагы биздин сөзүбүзгө ынанып макулдугун беришип аким колдоп сиз бизге керек киши турбайсызбы биз сизди түшүнбөй жүрүпбүз оппозиция экен деп ойлоп жүргөнбүз анан мен айттым атам ай мен оппозиция эмесмин мен бийлик талашкан киши эмесмин карганда бийлик талашпайм мен арыктан эле суу агызып бергиле деп келип атам силерге бул оппозиция эмесмин да айлайын ооба аимкини оппозиция деп ойлогон булар ойлойт койчу мындай кызмат сураган эмеби бирдеме деп эми каргандага эмне кызматтын кереги бар мен командам деле тиги кызмат сураган кезде эл катары бергиле деп атабыз эл катары эл катары эле баягы жашайлы эл катары эле тиги законго баш ийели просто чогулуп барып эле баягыны ай койгула мындай ымалага келели деп прокурорго барып атабыз мына тиги губернаторго барып атабыз министрине чейин келип атабыз жакында садыр нургоевичке каттоо жибердик баягы жакшы тиги
Sıy söz menen. Эми ал кишиге мен бу садырлашка аябай разымын. Көп демелер жылып атпайбы. Ал киши биякта иштеп атат, районда тигилер өзлөрү жылып атат. Ошо кишинин таасири да. Мурун бизди көп деген ачы эмес да. Азыр эл дуга башташты. Минтели тигинтели деп жакшы, бул жакшы ишан. Эгер ушу садырлыгы жойсунсу ушундай аракети боло берсе, боло берсе. Мен ойлойм бир 5 жылда биз көп астыга жылабыз. Эми биздин негизги милдетибиз мындай, мамлекеттин эки канаты болот. Мына сиз менен сүйлөшөсүз же. Бир канат бийлик, э? Бийлик ба, расмий бийлик, тиги бийлик, бул бийлик ба, укук коргоочу тиги ба, бут бар. Экинчи канат эл да. Эл. Эл. Эл таза болсо, түз болсо, так болсо, бири-бирине түз такмак болсо, ошондо ынтымак келет. Бири-бирин жеп турса кайда ынтымак болмок. Анан ынтымак келет, анан ыйман келет. Түздүк келет. Мына ошол эл иш так болуш керек. Эми үчүн бул мына биз карап атабыз. Эми үчүн мына мисалы сиздер көп жерге барып жүрөсүз. Мен Германияга баргам. Эми үчүн өнүгүп кеткен. Ал билдирүүлөр эмес. Мен карадым да. Ар бир немис көрсө так болот экен да. Кирпич койсо так коёт экен. Иштесе да так болот экен. Жүрүш туруш да так болот экен. Япондорду кандай кезип карасак, баягы илдесек, алар да ошондой экен да. Өнүгүп кеттир да. Англия да ошондой экен. Мына А биз ошого тактыгыбыз жок. Мына бири-бирин жерибиз туура эмес айдайбыз. Мына кадимкиле көрдү шайылдар. Мурап берсе, мурап суу бербей кууратат, эсине оодарып. Комбайнер кимшин бербейт. Коррупцияда да. Бирдеме сурап алыш керек да. Аш көздү кирип кеткен аларга. Аш көздү. Комбайнер жердиги эгинди шалаша апсырат. Аш көздү кирип кеткен. Ал шарылдатып тиги бирдеме кылып бат-бат көп жерди чаап, акчаны көп табышы керек. Трактор эс баягы чал айдап туруп, тең жеңил айдап туруп, көп жерди тиги бир күндө айдап көп акча табыш керек. Ошого өтүп калган. Биз ошону талап кыла албай жаңгылдан. Мына ошону биз чогулуп туруп, айылдан ушундай аракеттер жасап көрдүк чогулуп барып, ай. Бул сен каралдым жерди тереңирээк айда. Элге бал болуп кетет. Сен түшүм 200%, 300% жеп кетет экенсиң. Сен тиги акчаны көп табам деп атып. Дыйканга бал болуп кетет, ай. Деген сөздөр болду. Терең айда деген кандай? Эми бул агрономиялык нормасы бар да. Баягы тереңдиги. Анан ал айдаганда солярка көп кетет, трактор ишине кыйналат. Үнөндөп коет өзүн өзү үчүн. Атыги чала чийип кетсе баягы шаңдатып. Солярка дегетпейт, өзүндө жумушу жеңил, бир күндө тиги 2 гектар айдай турган болсо, бир күндө 10 гектар айдайт, 10 гектардын акчасын алат. Мына көрдүңүзбү? Трактористтер ач көздү кирип. Үстүнө эле кыртыштын үстүнө эле эметип коет, э? Малчы да ошондой. Эптеп арык багат да, күндө акчасын алат болду. Малыгыз арыкпы, семиз бептеп түшкө чейин камайт кээ бир жерде. Ана түштө чыгарат ушундай. Көрүнүп атабыз да, көрүнүп атпайбы. Айыл жеринде ошо бир бизге так мамиле жасай албай, анан ошондой кемип атабыз. Же болбосо ушундай күрдөрдү ырыстуу жерде. Ушундай сонун эл. Ошол жолубузга түшүп алсак биз бат эле өнүгөбүз. Бат эле өсөбүз биз деген. Бул мен азыр көзүм жетип калды. Ушул коомдук элдин көзөмөлүн күчөтүп, ушул формада болобу, башка формада болобу, киргизсе, баардык кыймыл аракет элдин көзөмөлүн өткөзсө, бул өнүгүү, тадалануу. Канча айылга таасириңер бар? Эми азыр бир эле мамлекет бизге баягы муну эми буга кандайдыр мамлекет камсыздоосу керек экен. Отурган орду керек экен. Көчөгө туруп азыр көчөгө туруп калып атабыз кээде. Отурган орду керек. Анан кагаз ручка зарплата сурабайт экен. Болгон ошол. Чогул бар эле менен командам бар. Анан ай барып тиги кыдырып келесем, жөө кыдырып эми килеген 10 балалуу энелери бар арасында. Анан жөө кыдырып көчөгө басып баягы гуманитар помощту таратканда сурап, чала тараткан турбайсыңбы? Кайра бериле деп өзүбүз тараткан күндөрүбүз болду басып. Булар ошондой берилип алса киши токтобойт экен. Токтобойт экен. Ошол ошолор ыраазы болом ушундай. Өзүм командамачы ыраазы болом. Жүрөт көчөнүн башында барып, дүкөнгө барып келечи тиги товар просрочный экен барып ошону уяткарып айтып келели деп. Аларга зарплата төлөгөн киши жок. Дүкөнчү жаман көрүп атса керек. Бирок тигилер билет. Мен айтканмын. Дүкөнчү баш ийеби айтканга? Эми барып бир эле кишиге баш ийиш керек закон боюнча, потребитель да. Ал укпайт бир кишини. Ооба. Сенин эмишиң бар дейт, э? Ооба. Эмне келесиң менин ишин дүкөнүмө? Жогол дейт. Ошондо орой тажалдар да бар да арасында. Чогулуп туруп баягы турса салмак бөлөк да. Эй балам. Канча киши? 5-4 киши. Ай балам, бул эмне кылганың? Аксакалдар.
Aksakal olu, yaşı olu, tüçü olu. Çoğulgan, bargan, barganlar. Aksakal var, yaşlar da var arasında, ayarlar da var şöyle, tüm tüm olan ay. Bu karanlık şey mi? O tükönün sırtı ne olur lan, batala şatala var. Şunu aktap koymayız mı? Kirgen kişilere girken be, benim için o eskirgen tavarı satıp atasınlar. Bu da ne oldu ülkede? Bunda şunda öyle mayda, bayağı mayda neyse adamdı gemit ettik hem de. Çok neme gemit miydi ona beni? Çok neme değilse gemit adam çok nemeden. Anı betin arkasında, anda asanda bir ulan. Ama mayda bu ziyan kişinin orada ettik hem de. Bundalık. Madaniyatsızlık bayağı. Tuğrumez kıymalı hareketler adamda orada koyduk. Şundan biz gemi atavuz. Biz taza tüz elge aylanarlı. Bana çın kız ayıtı batı ayıtı batı. Günçayın adam boş gerek. Ben ayıtı koşa orduyum. Taza adam boş gerek. Günçayın. Günçayın. Sıkakırazı akıva aytıp atat, he? Bu, men taza, sen taza, koğum taza degen. Barız taza boşuz gerek, bardık şağıdan. Gönülü adep aklak şağına demez, yürüş duruşuzdan dağı. Emgek kılsak, birbirimizi teylesek, kızmat kılsak birbirimizge, taza mabile kılsak birbirimizge, oşandan önügüp taza ösemiş. Şunun barı, özüge gemi batmayız oşandan barına. Allah dili güy gönlünü aytıp etti, dalar. Gözü jet durup güy gönlünü aytıp etti, doğru mu? Anan biz düğünüge buna hazır mı? Manastan buna izledik. Kırgız manasında bunu sürüttür. Öneken. Kırgız'ın bayı baktık. Yakın tuğgan buna bu. Kazaklar yüşün gari ya. Alçın benden var. Atoğlu'dan kalgan. Kırgızlardan bayı çıkıp Kıpçaklar'ın çeçen. Moğukutların akma Nogoyların her eşlik de buna diyor. Anan Türk Nurlu da Tümenbay'da Abdül'da de bayağı kayıtı vatat da manasta. Bay çakıp Altay'a varganda mı? Cüdep başında. Anan bir ailden turu ona şunday koy. Ailenin içinde et değildi. Anan o şu çoğultkan eken. O şunda görmeyiz bir yerde. Ulutuna bölgün yeri yok. Dinliğe bölgün yeri yok. Bayağı bay gedeğine bölgün yeri yok. Bayağı arkaysı tüz adamlar çoğultu var bana. Ayıldı koy tüz döldü. Minterli. Minterli de gengeşip oturu var bana. Tigini tüz döldü deken söz bayağı. Buna Manas'ta kaç kayıp görsetip duradım. Ben Manas'ta o şöyle okup durup okup izledip görüp bana Manas'ta saktın sanı kılat deken söz var eken. Hem sak adam, sak düğüne, sak mamleket aman kılat de. Çındıkında şöyle, sak çürmese yaman de, şöyle, düğünöde. O şanın varlık payından sak, biz düğünün 80% eline yol veri turan el ekemiz. Manas menen. Anan bu Sağımay'da okup, şu kasiyetine aylan aynı, şu Sağımay, oruz bakıpçı, o variantı oyca. Bu düğünün ideologisini bergen kişi o da oylap kaldım ben. Düğünün ideologisini, şu kitapta okup, Manas'ını okup, izledip, taktap, emanı izledeşin önce bir akıyan da, mıgit da. Bunun bana çetneli oyu vatavuz. Yine değil, Manas'ta, Manas'lar dil de vatavuz, bizlere yönü köşkleri oku vatavuz. Bir neresi de artık, baya çok mıgitin çetneli bana kaşık beni baya alganda yolu vatavuz. Manas'ta köp neresi var, dağı buyursa izlenir, bu 100 yıl izlenir, 1000 yıl izlenir, dağı köp neresi var Manas'ta. Manas'ta tarıkta yatat, bit barı yatat. Gün, bu gün adamlar emes Manas'a aytkandar. Men şu Sağımbay'da, Sayakbay'da, şu bir yakta yaşaşkanda. Anan Altay'a varıp kal, o şu Altay'ın yerinin atı, yerlerinin atını atakanda tangalgam. Öbürü gelmese bir yaka. Bir yakta görmese. Anda yata atat bir yakta. Tur atalı atat. Tur atalı atat da. Çıkıp atat da o şeyde, yerin surakanda bulayla. Atı Manas'ta ki yerde kaşkayıp durmayın. Anan, bu ne degen kasiyet? Hem ne degen kasiyet? Bu gün kişiler emes. Gün kişiler emes. Hem oşalarda biz yolun yolda, anan bizde hazır yükürt güçlü. Yükürt güçlü, bayka vatası. Buna Süyüm Bekkas'ın Mehmet Bıçak Şükürtleri de ayıtı vatat. Akınlar ayıtı vatat, yarışçılar ayıtı vatat. Yeteklerin var et Süyüm'de vatat. Böyle kıyımı lazım olup atmayı. Şimdi kıyımı lazım. Bu koyu öyle, anan cazağına geliyor, başka olup getirdi. İvan Andrei Kırlop'un bir başınası bilesin ki. Koyt vaska slushiti yeste bir balık sevatkan diye. Takal oşan da olutma ya. Makul, yakış suyla vatas da kol çevatta, tekinde yerine elde birbirinin bayağı gemi tevatat. Bunu oşan o yer yerlerde, ağır bir yerde ayılda tüzülse, okuç aylarda tüzülse bu, asker bölüklerinde tüzülse bu, elden kaçışmaya ki. Tolga elden gözüme lütuf kalat da, bunun emni orçuluğu var. Buğa dağı aytam, buğa zarplatın gereği yok. El içinde bir men başında başlaganda el içinde tüz adamlar 8-7-8% geçecek. Giyin mağazı 3-4% olup kaldı. Azaydı o. Azaydı, azaydı, azayıp kaldı. Anan korkum. Eğer 1-2% düşüp kalsa, hayra baya bir sorma sazon verip kalat da. Çıkalmaya kalabız da korkum. Birok, Sadır Nurgoca hiç, bana katı girişi vatat. Aparatta girişi vatat, o da beri başat. Koç öyle bir ministrike de gezip geldim, aittim. Ama diye men diye bir bölüm başına yetkisem bunu da koçerle söyleştim. Cılavız. Cılavız kolay bir şey. Biz prezidenti, yetekçileri de götürüşümüz gerek.
Özümüzü götürüşümüz gerek bilece. Özümüz tazalanıp düz yüzüse götürgeniz oşol. Al barıp koşamada aytkandan emes. Özümüz taza tüz bolsak, koğumga taza mamile kılsak, bir yüzge taza mamile kılsak anan ösemiz. Silerin ayılı görüp koşuna ayılılar ışınday kılıp otava? Hazır eme, bayağı bizden ayıldan tigi pamşen evi yok. Pamşen evi yok, oturgan korun yok. Bir ön aktığı zalını suranavız, ya olsa bir buletekaz suranavız. Kağasak da durgan yerimiz yok. Biz de kanda bir kağasak az bir deme yürüyüşü gereken de. Anan üyüge bıtıldap gedetken, günde konuk gelgen sipa, günde 15 kişi gelse günde. Arızlanıp gelgenler bolatken, tiyintip kayırıp gelgenler bolatken. Anan bunu adır çıkıp atam, men mamleket koldo kalsa, prezident ukaz çıksa, anan birden komünat bir aylığa verip koysa, el çok olup, yolca olsun iş, verip, işletip koyup verip koysa, mizamdaştırıp bayağı. El işleyi verip de. Buğa kaçan kağa şeyim şunu buna suranıp benim 30 yıl oldu suranıp geletem. Ha şunu da uyuşturup koy böyle o. Dep. Uyuşturup koyulaç dep. Buna gevre makul da uyuşturup koyat ana bayağı. Pamşerine yok ola ana bayağı tarap ketti odat. Buna kapta kayıp naken kası yok. Şunda qoğum tingeşten 135 düldü. Oblus boyunca. İşte başladı. Ana ne aylık bir pamşerine veri koysa karga turava. Bizde de karga turgan günderiz var. Boronga turup kalan günderiz boldu. Oturatgan yer yok kayda var abi. Buna anan koyamız buna sınadık boldu de anan tarap ketettik hemiz. Hazır pakurka gögörüp öyle pakurka dişle atavuz. Ayva şucal gögörüp atavuz. Birok el candan atat baya başka türlü menen tigin deyimin gertti. Eme arasında ar türlü değil var. Baya eme bunu bir oşul el dürbüp mamleke şalakı geltir bayım. Onu yolga salıp koysa biri yolga salıp koysa. Tartip olup kolat. Tartip olup kolat. Tüzdük olup kolat. En yakışı olatı ne de şunu mu? Emin ar bir ailede var da tavılsa olup bir abroylu bir adam. Söylesin adam canına 2-3 adam koşulsa abrok arasına canağı da buzuklar girip gitse emne olması var. Buzuklar diye düz adamların yanına turgadı ben buzukum ne vayt albayt da. Hova. Cüre verip. Cüre verip. Cüre verip. Ha ziyan tiyet de. Ziyan emin tigin de var söylemez de. Abi bunda çok oturgan da ben el gayttım de özüm tüzgün kamandamı. Ha birden barmaysın ar. Bir kişiye birden barmaysın ar. Çok olup alıp arasın ar. Hı hı. Dep oşa da şarkı koyup koydum. Birden barbaysın. Ay, bugün töre kalsan sen bürüyün başkar. Ertten bürüyün başkar. Hmm. Oşol bayağı toptu. Hem 10-15 günde, 2 cumada bir gezik vatavuz. Ana başkar. Boldu. Öz aldın çay işleme çeşmeysin. Ba, çok durup, elde durup çok çeşmeysin. Çok var söylüyorsun. Oşol da şart koyup koysa karıpça. Bol beytik. Koşna elder sizlerin bir günü al vatavu. Мен кошнайлдарга баягы буйруктар чыккан. Мен Асылбек Жээбек менен сүйлөшүп кушеден анан аларда колдоо болгон. Эми бул чоң жетекчилер да баягы депутат кезинде анан андайынан облус колдогон мени. Облустун губернаторлору колдогон анан айылдарга чогуу шашкам. Айылдарга чогуу шашкам. Анан көп эл суранды. Ушуну кайрып уштуп берилечи. Көчөлө 60 жылдар бар болчу, карылар билет экен да. Ой, муке бул бар эмес беле бизде. Hem ne cevap etmedi ayıl baş ayağı. Ulu kişimizin ayırmaz bilmeye kaldı. Adepsimen adep türünün ayırmaz çok bilmeye kaldı. Degen sözler de aydı başı bayağı. Ana ne mi? Kızıkkanlar kop oldu. Bırak bayağı kanda öyle karupsiya. Üçüncelik tatandaş kettir. Küçep kettir yer yerde. Yer yerine gelip yer uyuşulan kılmıştı kötü kettire çakalı. Karupsiya ki. Bunu menem Allah'ım daha... oyun vermek ko. Onu menem oyun vermek ko. Tımıdı makul deyip kol çabat anandı. Özü karşı. Al görüp dur ağız hanım. Şunları da buna çetinden akından. Ailemden hemen bir dağı bir 4 yıl işlesem hemen bir top yıldır atık hemen kaçayın. Kuday buyursa. O cetip mennülüm cetip. Prezident kızıgıp. Mamkaçlar bayağı hareketlerin casap bayağı hareketler. Prezident aparatı mamleket casap bunu uçturup koysa ben hastaya dürkürüp cilabız. Bunun hiç ziyanı yok. Manas'ın yolundan çıkmaşımız gerek. Manas degen bizge bergen kasiyet. Nuska İdeoloji manas. Manas yoluna düşürüz gerek. Elden yoluna düşürüz gerek. O şunu öyle vatam. Yakışıyla bulat. Mümkün atayın bir çeçim çıkarıp kağıza kol koyu oturup öyle. Bir interviyolarında söylüyorum sözlerinde aytıp koysa mı da çoğundur. Buna olacaktan ülgü algıla, karakla çıkan da yolu atat deyip koysa belki tasir bulut bile. Yok, bol baytıkken. Bol baytıkken. Bol baytıkken. Bol baytıkken. Bunu bol baytıkken. Bunu atayın, ben anday buyruklarla hareket kılıp gördük. Bol baytıkken. Hem aylık bütörü var, tüz de kantı baytağız. Var her başka? Aa, var da bir demesi vardı. Analar karşı oradık. Arak şifken aylık bütörü çetek şeyi yok da kantı baytağız. Var he? Alar da karşı oradık.
Мен депутат, мен арак ичкен укугун бузуп атасың деп бир депутат бар. Бирок арак ичче келеген айлык эч депутат үчүн деп атат. Анан ушундай эле чыктыбы? Мен арак ичке чыкты. Арак иче турган укугумду бузуп атасың деп. Акы буна чыкты. Анан бир жерден окуп алган ба чет элдик таасир менен. Анан айтып атат мен укугум бузулуп атат деп. Мен арак ичпе деп айтасыңар деп. Чет элдик каяктын таасири? Эми Германияны айтып атасыңар, Япония, Англияда атасыңар жакшы экен деп. Чет өлкөгө барып, билесиң, бизде чет өлкөдө жаман таасирдүү агымдар бар, э? Лесбиян, гомосексуалист деген нерселер бар, э? Туурабы? Ушундай не таасирдүү нерселер бар да. Башка кайрдин мындай бир нерсе. Анан ошолорду уккандар бар да. Кене ошону балким ошону элестетип алып, ушундай экен деп анан бизге келип айтып атат да. Ошону биз тыйышыбыз керек. Демек чет өлкөдө деле жакшылар бар, жамандар бар. Жакшы жагын үлгү кылып алса болот, жаман жагын албаш керек. Өлкөдөн мисалы технологиясын ашыбыз керек, эмгек ыкмасын ашыбыз керек, э? Анан калганда биз алардан эмне үйрөнөбүз? Биз манасы бар кишибиз эмне тиги? Алардан кенбизби? Калган өзүбүздүн жолубузду турбайбы? Өз жолубузду алалы. Өз жолубуз менен кетсек эмне болот? А биз үйрөнүш керек чет өлкө менен, байланыш керек мына. Мейли, көп немени үйрөнөбүз алардан баягы. Эми чындыгы тиги илим жөнүндө баягы эмгек жөнүндө алардын артыкчылары бар да кээ бирөөн э биздики алышыбыз керек аларды а эч ким качпайт анда бирок жүрүш турушубуз боюнча биз деген рухий баяда элбиз биз деген манасты жаратканбыз улуу токтогул эмне деген акындар эмне деген керемет кишилер Чыңгыз Айтматов мына эмне деген керемет Алтайда мына Адаров мына Каташ Сергей Сергеевич эмне деген керемет кишилер Чаптыгынов Валерий Иванович булардын эмгектерин изилдеш керек да дагы ошолорду колго алып ошолорду изилдешибиз керек астыга жылышыбыз керек биз өсүшүбүз керек бизде 2 мүнөттөй убакыт калыптыр акыркы мындай корутунду сыяктуу эмне айтат элеңиз эми айланайын эл журту үмүттөнөлү кубаналы биз да балким өзүбүзчө баягы жанташып баягы алып урушуп мына 30 жылдан бери иштеп жүрөбүз өз жыйынтыгыбыз берели башка жерде ушундай жыйындар аракеттер барбы угуп атабыз кээ бир түз кишилер ошолордун баарын чогултуп уюштуруп анан элге мына президент өзү баш болуп элге кийинки миң жылдыкка кийинки миң жылдыкка жакшы жол берели мына биз балким карып калдык мына биз элдин келечеги үчүн жаштар үчүн жер семизи чоңдонуп калалы ойлоп атам ошону жер семизи болгон акылыбызды берип чогулткан баягы ыкмабызды берип анан биз карып калдык жашай бере буюрса көрүп көзүбүз көрүп кубанаарбыз дагы ойлоп атам эл оңолуп калды баягы бири бирин кордобой калды бири бирин зордобой калды бири бирин кемитпей калды деген жакшы нерселерди угуп кубанабыз деген оюм бар үмүтүм бар менин үмүтүм жакшы ойлонуп атам жерге дагы өзүмдүн досторума да айтып атам буюрса оңолобуз жаңы доор келе атат жаңы жылыш келе атат деген ойлор болуп атат рахмат ушундай сизге келип мына сүйлөп калдым черим жазылып калды буюрса жетер жетер кулагы кулагына жакшы күмүш сырга акыл эсти кыргызстанды ойлогон адамдарга жетер бизге окшогон карапайым кишилердин бир ыкмасы жарап калса мен бактылуу болом ушуну ойлоп атам рахмат сизге бизде конокто Мукалай Мойноков болду жетегибиздеги коомдук бирикмелердин демирчиси дейбизби демирчиси мына демирчиси ышыктандыргычусу деп коелу рахмат сизге рахмат саламат калыңыздар